31 август эгемендүүлүк күнүнө карата Бишкекте иш-чараларды уюштуруу үчүн 3 млн 700 000 сом каражат жумшалат. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар порталы жазып чыкты. Маалыматка караганда сынактын жеңүүчүсү баш калада өтө турган маданий шоу программаларынын сценарийин түзүп, сахна жасалгасынын дизайн эскизин ойлоп табышы керек. Мындан башка фото, видео тартууларды уюштуруусу зарыл. Талас облусунун Казакстан менен чектешкен аймагындагы Алмалуу жайлоосундагы өрт толугу менен өчүрүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Тилсиз жоо 1000 гектар жерге жайылып, аны өчүрүүгө 64 куткаруучу тартылган. Белгилей кетсек, Манас районунун Алмалуу жайлоосунун Туюктор сайынын күнгөй тарабында кураган чөп күйгөн. Өрт 12 август күнү 20:30 чамасында толугу менен өчүрүлдү деп жазылат маалыматта. Эске сала кетсек, аталган аймакта буга чейин дагы өрт чыгып, ага 500 адам тартылган. Талас облусуна караштуу Тараз-Талас Сусамыр унаа жолунун 128 чакырымында Subaru Forester үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рульду башкара албай жолдон чыгып оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен бир киши каза болуп, 4 киши жабыркаган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка караганда, 5 куткаруучу жабыркагандарга биринчи медициналык жардам көрсөтүшүп, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Алар Чатпазар айылында жайгашкан ооруканага жеткирилген.